Эле көрүп кой, Бакай. Так, мына ич жагына көздөп алабыз. Ич жагына көздөп. Мынаны келсең, Мынакей, мынау дагы кичине ич жакта көздөп атат, мынакей. Муну да алабыз. Так, бизде основной мынакей бир, эки, үч, төрт экен. Төртөө. Эми могу деле калсак боло берет эш, бирок мына чашкообразный болуп, баардыгы эле жакшынакай көрүнүп атат. Бирок ич жакка караганда мына моуну алсак болот. Мынакей, могу да ич жакка карап өсүптүр. Муну алабыз. Так, могу да ич жакка өсүптүр. Могу да ич жакка өсүптүр, мынакей. Муну алып атабыз. Могу да ич жакка өсүптүр, буну алып атабыз, мынакей. Эми муну үстүнө чыгып алсак, кадимкидей эле тере бергенге мүмкүн болуп калды. Могу дагы ич жакка карап өсүп аткан экен, муну да алып көрөлү. Эми боюна карайлы. Мына могулар алысыраак кетип калыптыр, ушуларды теңеп коелу. Мынакей. Мына теңедик. Бир аз. Лидер койбойсузбу? Мына лидерге ушуну өзүм калтырып атам да, анда мына бир аз муну кыскартып алып коеюн да. Экөөсүнөн кыскартып. Мына лидер мына биякта калды. Бул дагы могу лидер болуп атат. Мунан азыраак алып коебуз. Могу жерде могу ич жакка карап өскөн алып коебуз. Могуну бир аз алып коебуз, мынакей лидер. Бул жерде да мына могу лидер калса, могуну бияка жакын болгон үчүн муну да алып коюп атабыз. Калгандарын мынакей бир аз кыскартып коебуз. Мынакей, отуруп ортосуна отурдуң, тегеренип тере бердиң. Азамат, Азамат Медерке, мыныкы жакшы бутап калды, Азамат Медерке. Могу дагы мен мага сал жакпай атат, ич жакты көздөй. Жакпай калса, алып кое кой. берейин, а? Азамат. Түзүк эле болдубу? Азамат, мыныкы балдар бутап атат. Уже кыйла үйрөнүп калды. Ошого үстү келип, ошону келип кесе берет экен да. Мындай алыш керек экен да. Вот ушундай. Азыр мынау совсем тике болуп кетти. Муну алыш керек го да, муну.